ЗАГС келди, ЗАГС, ЗАГС, ЗАГС келди, ЗАГС. Той башталды. Мекендештер, амансыздарбы? Иштериңиздер жакшыбы? Эрнис агабызды мындан бир ай алдын тарттык элек. Мына 110 000 деген биздин бир туугандар көп көрүп, аябай көп жакшы результаттар, продажалар болуптур. Айтылгандай, Хафиз бир туугандарына дагы белектер берилиптир. Жок. Мунусунда кандай болду? Чалбашты, бирок келбеди дагы деле, күтүп Келбеди. атам. Алар ай, жалган сүйлөгөндөй болуп коеюн эми, берди окшойт деп эле. Жок, баштап күтүп атам, чалып Бирок бересиз. Берем, бирок бирөө айтып коеюн, ушу комментарийда жазыптыр: «Хафиздердин баарын курьер кылайын деп атасыңбы?» — деп. Ай, Жок, ниет ондой эмес. Менин колумдан келген мүмкүнчүлүктү ошо кары адамдарга жардам болсун деп эле. Бул жөн эле жеңилдик бул. Жеңилдик, жөн эле. Кара ниеттик жок аякта. Жакшы, жаңы великтер келиптир, электровеликтер, а? Мындан тартайлы, ушу жаңы электровелосипед келди. Ооба. Мощность мотора 1200. 1200. Ватт. О. Аккумулятору 80 километрге жетет, почти 29 ампер. Жыргап калат экенбиз анда. Вес канча негизи могу? Вес мунуку деле ошо булардай эле, 66 килограмм. 66. Кичине оорураак, аккумулятор чоң да. Аккумулятор чоң, 80 урат. 80 урат, километр запас хода, батарейканын жеткен жери. Вес Москва экөөнү алып жыргап иштесең болот экен, значит, кечке. 160, 150 километр жөн эле урасыңар. Экөө да? Экөө менен. Жакшы. Комплектте бир эле аккумулятор болот. Баардык электровелосипедтерде бизде комплектте бирден эле аккумулятор. Биздин аккумулятор өтө качественный. Качественный. Канча айтсак, ошо километрге жетет. Иншалла, жакшы экен. Гарантияларын беребиз: аккумуляторго 6 ай, электрический мотор жактарына 1 жыл. Аябай жакшы. Поворотниктер Эмнелерин, бар. өзгөчөлүгүн айтсак, сигналы бар, поворотниктери бар, фарлары бар, мынакей көрүнүп атабы, фарлары бар. Поворотник эң важный негизи. Аркадан көрүнсө жакшы. Поворотниктер эч нерсе болбойт, сынбайт. Сынбайт экен, а? Сынбайт экен. Тормоздору дагы мындай, баягындай гидравлический тормоздар, мындай айткандачы, эмне деп коет эле, дискасы менен тормоздар да аябай пышык. Бул мопед жана мотоциклдерге окшоп эле чыгарып турат муну, серьезно элечи. Ооба. Скоростьтан үч скорость экен. Биринчи скорость канчага чейин, экинчи канчага чейин, кандай? 25ке чейин, 40ка чейин, анан ошо 60ка чейин. Экинчи скорость айдаган жетиштүү го дейм негизичи. Жетиштүү, ооба. Өтө эле Үчтө катуу уже кетип калат деймчи. же светофор чыгып калат, же жол түгөнүп калат, ушундай да. Опасно. Мына курьер агаларыма айтайын, курьер туугандарым, МКАДты айдабаңыздарчы. Ушул убакыттан пайдаланып айтып коеюн, МКАДка айдабаңыздар, МКАДты айдап жүрүшөт, тобо кылып. Садовойдо кечээ бир ДТП болуптур, кудай сактасын, ошондой көңүлсүз окуялар болуп калатат да, көрүп. Комплектте алдыңкы корзиналары, Корзиналары. Аркаңкы корзиналары, ключтөр, мягкий сидушкалары. Общий ключ бар экен, а? Ключтөрү Набордо. бар, мынакей күзгүлөрү, зарядниктери, педальдары, мындай ключтөрү. Эй, мага жакканычы, эң кызыгы, вот телефон өлгүр, мына баягыда заряд түгөй берет, билесиздерби, доставкадачы зарядка саят экенсиң да. Эң кызыгы ушунусу мага, көргөзүп коеюн, мына эң кызыгы ушул болду азыр, мына. Телефон заряддаса болот. Заряддасайсыз, көрдүңүздөрбү, заряд кетет. Музыка коюп бир шок кылып коеюнбу сиздерге, а? Мына. Той башталды болуп буягы. Bluetooth бар. Bluetooth бар, ооба. Колонка бар. Колонка бар. Могу экраны көрүнүп турат, канчада кетип аткандыгыңыздар баардыгы. Могу жактан көргөзүп коелу элек, мына. Аккумулятор. Мына кай жак, кай жагы, мына заряд канча калганы, канчада бараткандыгыңыздар баардыгы Скорость. көрүнүп турат, скорость көрүнүп турат, аябай жакшы экен. Круиз контроль дагы бар. О. Мисалы, Кайда ал? Скоростьту кармап турсаң, бир скоростьту Тоң кармап калдыңыз го. кете берет. Мынакей, азыр жанат мына жерден. Мына газды кармап турабыз, азыр жанат. Круиз контроль. Болду, кое берип койдук, мотор айланып атат. Охо, тормоз тепкенде сразу эле токтойбу? Газды же бир басып коебуз, же тормоз басабыз, токтойт. Бул бесключевой доступ жүрөт дагы. Эхе. Ключту алып койдум бул жактан, бир, эки. Жүрдү. Бул машинадай эле экен, анча мынча менин машинамда жок комплектация бар окшойт мында, серьезно элечи. Бул баасы канча муну, ошол? Так, бизде азыр эки түр. Мынасы 50 000 рубльдан, 21 амперлиги, 500 мотор, мотору 500дүгү. Мынабул болсо 1200дүгү чыккан. 1200 ватт, 29 амперлик, бул 65 000 рубльдан. 65 000. 15 000 разница. Негизи. Моюнга алыш керек. Мына колхозниктерди 65 000, 70 000ге чейин алып жүргөнсүңөр. Чындыгындачы, мына алып жүргөнбүз. Ага караганда мынау өлсө өлүк артык. Буда поворотник бар. Блютустары бар экен музыка укканга. Буда айдаганда эле билинет мунун Бесключевой качествосы жакшы. доступ. Буда Мына. бар, бесключевой Чип доступ. бар. Повороттери жакты мага, фарлары жакты. Фар койдуруп алалык. Эгер фар жок болсочу, Бул мына 65 000дик более доработанный версиясы да, кымбатыраак ошогочу. Кымбатыраак, а? Аккумуляторлору да чоң, мынакей, кымбат. Буну ключту алып койсоң деле жүрө бересиң. Аккумулятор негизи канчадан турат негизи, сизде кошумча алган десечи? Мынакей, кичинекей аккумуляторлор болсо, бул Чөйрө бири-бириге кандай? Комплектке кирбейт. Бул кичинекей 50 000дики. Комплектке кирбейт деп кайра айтасың. Эмне болду эле өзү кечээ видеодо? Ызы болдубу? Эки аккумулятор мененби 50 000ден деп атпайбы. Андай болбойт. Комплектте бир эле аккумулятор болот. Бул отдельный 23 000 рубльдан сатылат да. Бул монусу 23 000. Кичиненики. А чоңдуку канча? 35 000. 35 000. Эки Себеби 29 ампер да, аккумуляторлор кымбат болот экен да булардынчы. Ичинде защиталары менен гарантия берилет 6 айга. Негизи сизден алса, гарантия берилет. Ооба, кыргыздарга эмес, ооба, башка областка доставка менен жөнөттүм. Аккумулятор брак чыгып калды, доставканы полный өзүм төлөп, мойнума алып, алмаштырып бердим, төлөп берип атам. Ну, гарантия деген ушундай болот да. Бул менен кеткен жери. Темир да, бул темир да, муну билбейсиң. Ооба. Ооба. Аркага жанагындайны кой бар дедиңиз, а, комплектте. Бул Жумшагы. кымбатында мягкий сидушка жок, мына 50 000дик де бар. Мына корзинасын алмаштырып, эки адам отуруп кетсе болот. Мурунку видеодо көргөзүп окшойт. Эки адамга конкретный жакшы экен. 150 килограммга чейин көтөрөт. Тартат, бул чындап эле тартат экен. Секирип көргөзүп коелучу чыгып. Секирбеңге, кетип аткан. О. Мен өзүм 73 чыгам. 73 чыгасызбы? 150 килограмм жөн эле көтөрөт. Бул ама жакта зор иштейт экен, а? Мощный. Мынча зор иштейт экен. Анан адамдар айтып атат, битталикпи, бул кыйшайып кетет депчи. Бул Эмне? эми жок, амортизатор бар, кыйшайып кетет экен да. Мындай болгондо. Жок, бул иштей берип кыйшаят да, муну алмаштырып туруш керек. Алмаштырыш Бир керек жыл муну, а? служба кылгандан кийин алмаштырат да. Ходовой келет муну дагы дегендей Ошондой, тең. Эми бул темирди мингенден кийин карап билесиң да эми эмне. Эң важный жер, бул жака келип койсоңор, оператор. Ар бир электровелосипедте QR код бар. Бул оригинал дегенди билдирет. Кытайдын сайтына алып барат болчу. Ар бир электровелосипедте QR код бар. Бул оригинал дегенди билдирет. Ушуга чейин караптыр да, а? Ооба. А башка электровелосипедтерде мындай жок. Мындай жок. Жөн эле капкара кылып чыгып. Ар бир аккумулятордун өзүнүн ВИН номери бар. Ар бир мотордун өзүнүн номерлери бар. Кудай Ар сактасын. бир рамада бирден номер бар. Могу китебини жоготпосоң, жоголуп калса табасың, эгер жана болсо тобо кылдым эми. Бирок тийгенде жана чыйылдады эле да, кандай кылдыңыз? Сигнализация. Жок, кармасак сразу чыйылдап жана кылат экен да, түшүнбөсөңчү. Короче, бирөө уурдап кетпейт экен да, значит, да, мындай, а? Мына саяйлы. Кармаганда чыйылдап кетти, жүргүзө албай калдым да мен. Ана, жүргүзүп көрчү. Үй отоң. Ана, болду. Чыйылдап кетет экен да. Сигнализация. Шугания болот, качат. Кармап, эгер уурдайм деп аракет кылсачы. Камерасы эле жок экен да, 360 камерасы жок экен. Эми чыгарып калабы дейм кытайларчы. Бардыгы бар экен, серьезно эле. Бут кое турган жерлери бар экен, кымбаты да. Муну атайын коюпсуңар да. Буну койсо тебиптан кете Коюп берет. койсо боло берет, мына педаль комплектте кетет эми. Я бул анчалык эле сложный эмес. Буга иште эле түшпөйт го дейм, зарядын карап жүргөн болсочу. Анан силерге Алгандар эмне деп атат? Алгандар болсо, комментарий жазып коюңуздар. Ушул Анан имтихан болсочу. эмени жакшы комментарий жазгандарга Жүрүң. Баллон балдыга баралык. Ушуну келтирипсиз да. Бул деле чоң чыгым, бул. Бул муну протекторду караңыздар, бул комбайндын, жанагы тракторлордун протекторуна окшогон протектор экен да. Бул штук канчадан турат? Бул сатылышы 2200дөн. 2200дөн. 4000 турат. Эко 4400. 4000 турат. Комплект. Бирөөсү 2200. Как раз могу кышка. Муну бекер берели деп атабыз, туугандар. Жакшы комментарий жазгандарга 1-сентябрга чейин. Группалар менен тараткан, таратып жазыш керек же Таратып, кандай болот? бөлүшүп, Исанын подписчиктерине подпискасын көргөзүп, келип алып кетсе болот. Кыскасы, туугандар, жакшы комментарий жазасыздар, көп адамга таратасыздар дагы, агамдын номерине, могу коюлган номерге Менин номерим жөнөтөсүздөр. обязательно сохранить этип алгыла. Ооба, көп жанагы түрлүү самокаттар дагы бар экен агабызда. Негизи кымбат деп аны айткысы келбей атат. Бирок сизден эмес, башкачтан алып жүрөбүз да негизи самокаттычы. Ооба. Айтып бербейсизби, канча түр самокаттар бар сизде? Самокаттын бир 50дөй түрү бар. 35 миңден 300 миңге чейин. 35 миң, 300 миңге чейин. Ал 300 миңдиги жанагы МКАДда айдай турган самокат болсо керек, Ал чоңу. Охлаждениясы бар, моторду муздатып турат. Ал жаңы келди. Ал даже сайттарга чыга элек. Молодец, жакшы. Бул негизи жөн алса канчадан бересиз? Жөн алса алам десе? 2200дөн. 2200дөн. Эми баардыгы эле жетишип калбай жанагы бекергечи. Канчасы бекер берем деп атасың анан? 1 сентябрга чейин, аптасы, бир аптада Аптасына бирөөнү тандап, төрт бешөөнү берет экенсиз да, значит, а төрт беш комплект, а жакшы экен, ишиңизге ийгилик. Анан не только бул электровелосипедтерди 2000ден арзандатып беребиз аптасына бирден бир адамга, жакшы комментарий жазгандарга. Ушул видеонун түбүнөчү тандап, өзүм тандап, чакырып, ого дагы ар бир алып кеткенде видеого тартабыз, анан чыгарып бересиң анан. Отзыв кыла, болду, мен чыгарып берем аны өзүм. 1 сентябрга чейин азыр. Бекер чыгарып беребиз. Почти 1,5 ай убактыңар бар. Жетишип калыңыздар кышкыга. Негизи мына Кыргызстандан Москвага барып эмне иштейм дегендерге мына Яндекс Лавка, ошондойлорго келип, иш жок болбосо, иштесе негизи болот. Чындыгындачы, келесиңер, 7-8 миңге регистрация коюп, 5-6 миңден квартираларга кирип иштеп, жан багып, акча таап кетсе болот. Негизи биз эми мындай электродо эмес, мен буга чейин деле айтып келдим, 17-18 велик менен 4000, 5000ге чейин тапкам кышта. Тамак ташыйсың, Макдональдстон үйүнө алып барып бересиң, продуктовойдон үйүнө алып барып бересиң, ошондой эле. А так көчөдөн андай мындай доставка эмес ал, а эдалар ошондой да азыркыга чейин, а? Ооба. Бул жакшы экен. Дагы айта турган сөздөр барбы, кандай? Ошол 1 сентябрга чейин бизде акция, бекер беребиз жакшы комментарий жазгандарга. Эң негизги покрышка курьерлерге атайын. Муну любой жакшы комментарий, Кыргызстандан утуп алса деле, 2000 арзандап салып беребиз. Тиги 63 000 болуп калат ошондо. Болор, а? Аптасына бирөөнү тандап алам өзүм, жакшы комментарий жазган. Болоруңуз? Бул 48 000 болуп калат. 48 000. О, мына, туугандар, жетишип калыңыздар. 1,5 ай убакыт бар. 1,5 ай, ооба. Лайктан басып, жакшы комментарий жазып, колдоп коелук агабызды. Жакшы иш Анан баштады. мына 50 000 рубльдук электровелосипедтер сентябрдан кымбатташы мүмкүн, бирок точно белгисиз. Бул негизи кымбат эле сатылат башка. Бул ошол бойдон эле калат. Сиз бирок, Алла ыраазы болсун, болушунча максималдуу түрдө Ошондо арзан деле сатасыз. арзандатып Серьезно эле. бердип. Биз эми, мен билген адам катары айтайын, реклама секламасы жок, серьезно эле, бирок нормально арзан сатып атыпсыз. Негизи кымбат булар. Анан Сүмбүлдө болот бул агабыз ар дайым. Беляева метросу төртүнчү выход беле, эмне? Төртүнчү выходдон. Төртүнчү выходдон чыгып, бир 5 мүнөт ашып кетсе. 5 мүнөт болсо, 5 мүнөт, секин басканда 5 мүнөт, а так бир 3 мүнөттүк эле жол. Келесиздер, парковкалар кеңири. Канчадан канчага чейин болосуз биякта? 12ден, күндүзгү 12ден түнкү 11ге чейин Сүмбүл баняга келе берет. Биз ошонун ичинде электро 12ден 12ге чейин, түндө? Ошондой. 12 саат ошол жерде болот экен. Любой момент эми уктап аткан балдар чалбасын, главный. Жазып коюшсун, а? Ватсаптан жазып эме кылса, ачып жооп берип, дагы кошумча сүрөттөрдү жөнөтө беребиз, информацияларга жооп беребиз. А так ишеничтүү, алдамай жок тең, уверенный бул жагын. Эмнесин алдайбыз биз? Айтып кое берейин анда. Мына бул жерден киресиздер, ар дайым Сүмбүл банясында болот электровеликтер. Мына ушундай, туугандар, лайктан басып, контакттар менен бөлүшүп коюңуздар. Ар дайым биримдик ынтымакта жүрө берелик. Мына ушул баллондор бекерге берилет. А мына бул жактан великтерден жакшы комментарий жазып, контакттарды тараткандарга 2000 арзандатуу болот. Дагы чамдан жетишип калыңыздар, лайктан басыңыздар, подписаться басыңыздар, агабызга скриншотту жөнөтүңүздөр, баардык жөнөткөнүңүздөрдү, комментарий жазганыңыздарды. Ассалому алейкум. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.